Дүйшебай Касымов союз учурунан бери эле үй бүлөсү менен сын алгыдан Орусиянын кабарларын көрүп келет. Анткени ал жашаган Кыштуут айылында Кыргызстандын бир да телеканалы тартпайт. Ошол эле учурда уюлдук байланыш да жок. Мындан улам эч ак эле санариптик берүүгө өткөн телекөрсөтүүлөрдөн кабары жоктугун айтат. Кыштын күнүндө иш жок, отурабыз деп телевизордон бүт отуруп жатат. Кыргызстан санарип менен чегечтеге тартпайт. Кыш мезгилинде кирип чыгып ана бала чага менен балдар үчүн телевизорлор жакшы тартпайт. Телефон иштебейт, телевизордон алыш тартпайт. Обетке өтүп бир жерге өтүп анан издейбиз барып. Антен чыккан жерге. Санарип чыккан санарип көрүп атат дейт. Биз санарипти дагы билбейбиз. Телефон деген билбейбиз, телефон эшигибиздин алдынан тартпайт. Эки зоонун ортосунда отуруп атпыз. Ой, обетке өтүп телефонду неме кылабыз? Балдарым сүйлөшсө жок эч беле. Эки жакта кыздарым сүйлөшсө эч беле билбейбиз. Кыштуут айылы тоолуу аймакта жайгашкандыктан 5 чакырым алыска санариптик телемунара орнотулган. Бирок тоо тосуп калгандыктан айылдын 20% гана андан пайдалана алышат. Ошол себептүү бул айылда санарипке туташтырылган айылдардын катарына киргизилип калган. Жергиликтүүлөр тиешелүү жактардан көңүл бурулбаса да толкунду чагылтып берүүчү аппарат орнотуп беришсе дешет. Мына ал көрүнүп турган наргы тоого санарипти курган. Бул эми Кыштуут айыл өкмөтү эмес го, Гранца Кыштуут айыл өкмөтүнүкү. Бирок дарага курулган да, анан энди силер эми көрүп атасыңар деп Кыштуут энди көмүскөдө калып атабыз да. Бул тоодун бур жагында чукурда Кыштуут айылы. Эми санарип кымбат окшойт. Буга жетишиш кыйын окшойт. Отражатель коюп бергенде дейм да энди. Мына жаңы замандан мисалы аз маз кабардар болсок. Мындан улам жергиликтүүлөр Кыштуут айыл өкмөтүн көңүл сыртында калган айыл дешет. Анткени мамлекеттин менчигиндеги мектеп, фап жана китепкана эле болбосо, акыркы жылдары айылга көңүл бурулбаптыр. Жумушсуздуктун айынан жаштардын басымдуу бөлүгү Орусияда мигранттардын катарын толукташат экен. Бир фап, бир библиотека биздин мамлекеттин ушул эмеден кайтарып турган көз. Мамлекетке каттоодо турган эле ушу биздин айылдын номун чыгарып турган мектеп, фап, библиотека үчөбү. Калганын эл өз эле ушу баягы биздин айылда иш болгондуктан жаштарыбыз жакын мына 300 жакыны Екатеринбург шаарында жүрөттөр. Жерибиз 1,5 сотен үлүш тийген. Район акими аталган айылдагы телекөрсөтүү боюнча 20% гана көрө албастыгын билдирди. Мындан улам кошумча аппарат коюуга өкмөттөн уруксат жок дейт. Ал эми уюлдук байланышта айрым жерлерде гана тартпаса, негизинен камсыздалганын айтат. Жогору жагда ошол 20% үйгө санариптик неме көргөзбөйт. Себеби ал жерде тоонун арасында да анан өкмөттүн эмеси боюнча бул айтыш боюнча 100 үйдөн неме болсо анан кошумча неме коюлат экен. Ал жерде бир 15-20 эле үй экен. Бирок мегаком иштейт ал жерде билесиңер. Иштейт эми кээ бир жерлерде али тоолор тосуп калганбы немеби ушул жерге жетпейт экен. Район аймагында 2 айыл гана уюлдук байланыш жана телекөрсөтүү тартпаган аймак катары катталган. Ал эми Кыштуут айылы жогорудагыдай жүйөлөр менен бул айылдардын катарына кошулган эмес. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.